Саламатсыңар балдар. География сабагы. Бүгүнкү сабактын темасы Кыргыз Республикасынын калкынын географиясы, калктын саны, көбөйүшү. Сабактын максаттары жана милдеттери. Калктын санын жөнүндө түшүнүк түзүү. Калктын көбөйүшүнүн түрлөрү жөнүндө. Демографиялык саясат жөнүндө. Калктын жашоо узактыгы, Кыргызстандын калктын динамикасын мыйзам, ченемдүүлүктөрүн ачып берүү. Үй тапшырма. Окуу китебинин 181-беттеги 18 таблицага толук анализ жүргүзүңүз. Сиздин үй бүлө таандык этникалык топ жөнүндө аңгеме түзүңүз жана класстагы тапшырманы аткарыңыз. Балдар, калктын өнүгүшүндө кандайдыр бир өзгөчөлүктөр бар деп ойлойсузбу? Алар эмне менен байланыштуу болушу мүмкүн? Эмне себептен башка мамлекеттерден айырмаланып, бизде демография проблема жок? Биздин республикасынын калкынын географиясы менен кененирээк таанышууга аракет жасайлы. Сабактын планы. Калктын санынын көбөйүшү. Көбөйтүүнүн биринчи жана экинчи түрү. Демографиялык саясат. Калктын сапаты. Кыргызстандын калкы 2020-жылдын 1-январына карата 6.523.529 адамды түздү. Кыргыз Республикасынын 2009-жылда 5.418.300.000 калк жашаган. Ал эми 1897-жылкы эл каттоонун маалыматы боюнча андан жашаган калктын саны болгону 663.000 гана болгон. Бул жылдардын аралыгында калктын саны 7 эседей өскөн. Кыргыздардын 1916-жылдагы көтөрүлүшү жана Биринчи дүйнөлүк согуш жылдарында калктын саны төмөндөгөн. Мисалы, 1913-20 жылдары калктын саны 0,5%га кыскарган. Калктын өсүшү 1920-40 жылдардын аралыгында 77%га чейин өскөн. Калктын бул жылдарында өсүшүнүн негизги себеби табигый өсүш. Ошондой эле Европадан көчүрүлүп келинген өнөр жайларын адис жумушчулары жана элге билим берүү кызматкерлери болгон. Экинчи дүйнөлүк согуш жылдарында калктын табигый өсүү темпи төмөндөгөнү менен согуш жүрүп жаткан европалык бөлүктөн өзгөчө оккупация калган райондордун көчүрүлүп келгендердин жана өз жеринин куугунтукталып күчкө салып көчүрүлгөн чечен, ингуш, карачай, балкар, крым татарларынын эсебинен калктын саны анчалык кыскарган эмес. Калк санындагы эң жогорку өсүш 1950-жылдардан кийин болду. Мисалы, 1950-60 жылдардагы өсүү 24%, 1960-70 жылдары 38%, 1970-80 жылдары 21,6%, 80-90 жылдары 21,7% түзгөн. 1950 жылдын 90 жылга чейинки аралыгында ар бир 10 жылдагы калктын өсүшү 26,3%га барабар болгон. Мындай өсүштүн эң негизги себеби калктын табигый өсүшү. Андан башка тыштан көчүп келгендердин үлүшү да жогору болгон. Бирок калктын табигый өсүүсү 1990-жылдын акырында төмөндөй баштаган. Мисалы, 1990-жылы 22,2, 96-жылы 5,8, 98-жылы 14,8, 2000-жылы 12,8. Башкача айтканда, кийинки 10 жыл ичиндеги 1993-2000 жылдары калктын табигый өсүүсү 15,2% гана түзгөн. Бул процесс төрөлгөндөрдүн санына гана эмес, ошондой эле негизинен калктын миграциясына байланыштуу. 2009 жылы бул көрсөткүч 18,5%га жеткен. Калктын өсүү темпинде республиканын ичиндеги аймактар боюнча бир топ айырмачылыктар бар экендиги байкалат. Төрөлгөндөр менен өлгөндөрдүн айырмасы табигый өсүшү деп аталып, эң жөнөкөй формула менен туюнтулат. Коэффициент табигый өсүш, төрөлгөндөрдүн саны жана өлгөндөрдүн саны. Төрөлгөндөрдүн саны 1000 кишиге алынат,
Мисалы, 2009-жылы төрөлгөндөрдүн коэффициенти 25,2% дегенди, жылына 1000 кишиге 25,2 бала төрөлдү деген маанини түшүндүрүлөт. 1000 кишиге 25,2 промилле дегени түшүндүрөт. Республика ичиндеги аймактар боюнча да төрөлгөндөрдүн саны ар түрдүү. 2002 жылдагы Ош облусундагы көрсөткүч 21,7, Жалал Абад облусунда 23,5, Талас облусунда 24,4, Нарын облусунда 24,2, Чүй облусунда 14, Баткен облусунда 24,3, Бишкек шаарында 13,1 түзгөн. Айыл кыштак жерлеринде шаарларга караганда бала көп төрөлөт. Төрөлүү деңгээли көптөгөн социалдык экономикалык факторлорго жараша болот. Буларга үй-бүлөнүн материалдык, маданияттын жана саламаттыкты сактоонун деңгээли, эненин өндүрүштө иштөөсү, шаарда же айылда жеринде эмгектенүүсү, динге ишенүүлөр, элдин улуттук өзгөчөлүктөрү жана башка таасир кылуучу факторлор кирет. Кыргыз элинин улуттук салты боюнча көп балалуу үй-бүлө кадыр-баракка ээ. Көп балалуу үй-бүлө турмушу начар болгон күндө да бактылуу жашап, ынтымактуу, эмгекчил балаларды өстүрөт. Ислам дини боюнан алдырууга тыюу салдырат. Өкмөт тарабынан да көп балалуулукка экономикалык жактан жардам берилет. Шаардык үй-бүлөлөрдүн аз балалуу болушуна энелердин өндүрүштө иштеши, квартиранын жетишсиздиги, үй-бүлөнүн бюджеттин аздыгы, бала бакчанын жетишсиздиги жана башка себеп болот. Азыркы мезгилдерде дүйнөнүн ар кайсы өлкөлөрүндө ар түрдүү демографиялык саясат жүргүзүлүүдө. Жалпысынан алганда, өнүккөн капиталисттик өлкөлөрдө көп балалуу болуу саясатты көздөп, өкмөт тарабынан көп балалуу энелерге ар тараптан жардам жана жеңилдиктер берилип, аборт жана башка боюна бүтүртпө жолдорду тыюу салынып, көп балалуу болуу үгүтү жүргүзүлөт. Өнүгүп келе жаткан өлкөлөрдө көбүндө тескерисинче төрөлүүнү чектөөнү саясатын жүргүзүп, никеге кирүү мөөнөтүн узартып, үй-бүлөнүн санын кыскартуу үгүтү иштелип, боюна бүтүрбө чаралары колдонулду. Кыргыз Республикасынын 2017 жылдагы калкынын саны. Толук Кыргыз Республикасы 6.140.200 адам түзгөн. Бишкек шаарында 980.400 адам түшкөн. Чүй облусунда 905.200, Ысык көл областында 476.800 адам түшкөн. Нарын облусунда 281.000 адам түшкөн. Ош облусунда 1.287.500, ал эми Ош шаарында 281.900 адамды түшкөн. Баткен облусунда 503.500 адамды түшкөн. Жалал Абад облусунда 1.168.700 түшкөн. Талас облусунда 255.200 түшкөн. Калктын динамикасына таасир этүү дагы бир фактор өлүм-житим. Өлүм-житимдин деңгээли материалдык жактан жашоо деңгээлине, гигиеналык шарттарга, медициналык жетишкендиктерге жараша болот. Өлүм-житим көрсөткүчү адамдын жашоо узактыгына байланыштуу. Өлүм көбүнчө нариселерде жана улгайган курактагыларда жогору. Азыркы кезде дүйнө жүзүндөгү өлүм-житим 1000 кишиге 9,9 деп эсептелсе, Кыргызстандагы өлүм-житим 2009 жылы 6,7% түшкөн. Акыркы 40 жыл ичинде Кыргыз Республикасындагы өлүм-житимдин орто көрсөткүчү 6,1ден 8,4 ашкан эмес. Республикадагы эң томонку көрсөткүч Ош облусунда 5,2, Баткен облусунда 7,5, Жалал Абад облусунда 5,3, ал эми Чүй облусунда 10,2, Бишкек шаарында 7,5. Балдар, бул жерде демек Кыргыз Республикасынын калкынын 1989 жылдан 2009 жылдарга чейинки берилген маалыматтар. Демек, кыргыздар, өзбектер, орустар, тажиктер, казактар, уйгурлар, түрктөр, дунгандар, украиндар жана башка
этникалык группалар Кыргызстандын аймагында жашашат. Демек, 1989-жылы Кыргызстандын калкынын саны 4.257.755 адам болгон. Ал эми 2009-жылы 20 жыл аралыгында 5.362.800 адамга жеткен. Анын ичинде кыргыздар 89-жылы 2.229.600 түшсө, 2009-жылы 3.804.800 түшкөн. Өзбектер 550.000ден 786.000ге көтөрүлгөн. Ал эми орустар 915.000ден 419.000ге азайган. Бунун бирден бир себеби СССРдин кулашы көп адамдардын кайра өз мамлекетине кайтып кетиши болгон. Дунгандардын саны көбөйгөн. 36.900дөн 58.400 адамга көтөрүлгөн. Украиналыктардын да саны азайды. 108.000ден 21.900гө түштү. Ал эми уйгурлардын саны көбөйдү. 36.700дөн 45.500 адамга. Республикасынын табигый өсүшүнө аймактык айырмачылык бар. Эгер 2009-жылы республика боюнча калктын орточо табигый өсүшү 18,5 түшсө, Баткен облусунда 23,4, Ош облусунда 16,7, Жалал Абад облусунда 24,6 жогорку коэффициентти көрсөттү. Ал эми 2017-жылы Талас облусу 23,5, Жалал Абад облусу 25,5, Баткен облусу 26,5 түшкөн. Бул облустарда төрөлүүнүн саны эң жогорку. Ал эми жалпы калк ичинде жаштардын үлүшү көп болгондуктан өлгөндөрдүн саны аз. Республиканын орточо табигый өсүшкө жакын коэффициент Талас, Нарын жана Ысык Көл облустары. Чүй облусу менен Бишкек шаарынын республикадагы эң төмөнкү табигый өсүш байкалат. 8 жана 5,4. Анткени бул аймактарда шаар калкы басымдуу келип, өзгөчө Бишкек, Токмо, Кара-Балта шаарларында төрөлүүнүн саны өтө аз, анткени бул аймактарда славян калкы басымдуу турат. Алардагы улуттук диний көз караштын таасири төрөлүүнүн санына аз болушуна алып келген. Кыргызстандын калкынын орто жашы жылдан жылга өсүп келген. 1991-жылга чейин 20-кылымдын башында орто жаш 30 жаштын айланасында болсо, экинчи дүйнөлүк согуштун алдында ал 40-45 жашка жеткен. Ал эми 2010-жылкы маалыматка караганда орточо жаш 68,8ге жеткен. Бул көрсөткүч эң өнүккөн өлкөлөрдүн калктын орточо жаштыгында 2-3 эле жашка төмөн болгону менен дүйнөнүн басымдуу мамлекеттеридегидей эле жаштык түзөт. Башка баардык өнүккөн өлкөлөрдөгүдөй эле республикада аялдарга 73 жаш, караганда эркектердин өмүрү 64,8 жаш кыска. Себеби өлүм жетим эркектердин арасында көбүрөөк. Төрөлгөндөрдүн санынын өсүшү никелешүүгө байланыштуу. Өнүккөн мамлекеттердин көбүндө бойго жеткен кыз уландар кеч үйлөнөт. Алардын никелешүү өтө турган жашы ар кайсы мамлекеттерде ар түрдүүчө. Көбү 18-20 жашта башталат. Мурда 13-15 жашка чыккан кыздарга 16-18 жаштагы уландар менен никелешүүгө уруксат берилген. Республикада никелешүү 18 жаштан башталат. Ошондуктан калктын табигый өсүшүнүн негизин никеле турган 20 жаштан 29 жашка чейинки аялдар камсыз кылат. Акыркы 20-25 жыл ичинде республикада никелешүүлөрдүн коэффициенти 9,9-10,6 кишини түзгөн. Ал эми 1000 кишиге никени бузуп ажырашкандардын саны 1,8-2 болгон. Кийин азайып, 2009-жылы никелешкендер 8,8, ал эми ажырашкандар 1,4 промиллге төмөндөгөн. Коомдун баштапкы уюму үй-бүлө деп эсептелинет. Балдарды тарбиялап өстүрүү, карыларды багуу, үй-бүлөнүн милдети. Бул жерде муундар аралашат. Кыргыз Республикасы көп улуттуу болгондуктан андан ар түрдүү үй-бүлөлөр бар.
Жөнөкөй үй бүлө аял, эркек балдары менен, чакан үй бүлө аял, эркек 1-2 баласы менен, орто үй бүлөлөр аял, эркек 2ден ашык баласы менен. Татаал үй бүлө бул бир үй бүлөдө 3 же андан ашык муундар жашайт. Республикада 5-6 кишиден турган орточо үй бүлөлөр басымдуулукта. Бирок бул көрсөткүч айыл кыштак жана шаар жерлеринде улуттар арасында дини боюнча иштеген кесибине жараша кескин айырмаланып турат. Кыргыз элине тийиштүү кылымдар бою урпактарга өтүп келе жаткан касиеттүү салтуу. Бул бир үй бүлөдө аял, эркек өз балдары менен гана эмес, ата-энеси, чоң ата, чоң энелери менен дагы чогуу жашашкан. Азыркы күндө дагы өзгөчө айыл кыштак жерлеринде бир үй бүлөдө 3-4 муун бирге чогуу жашаган учурлар кездешет. Кээ бир учурда бир үй бүлөдө 2-3 бир тууган өз балдары менен бирге чогуу жашашат. Чогуу чарба жүргүзүп, ата-энелери менен бирге жашашат. Балдар, көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат. Ушуну менен сабак сонуна келди. Кийинки сабакта көрүшкөнчө сак саламатта калыңыздар.